Ассаламу алейкум, достор. Амансыздарбы? Биз бүгүн Базар Коргон Кочкор айылындабыз. Кече Базар Коргон Ынтымак улагы болду. Бүгүн Кочкордун улагы. Абылажы го, Абылажы. А, молодец. Келип кичине тамаша кылып. Эми келдик. Бизге чекти 5-6 сом сайылып кетти. Биз али Аяз ата сыяктуу тоолорду ашып, адырларды кыдырып жүрүп, адрес таппай эми келдик да. Башталды. Шакшыктын арасында экен да. Дем алып атат, эй. Кайсы полбандар бар? Эрмек ат айландырып атат. Түгөл полбан бар экен, Нокен. Шады полбан бар экен, Кызыл Үңкүр. Кочой бар экен. Шекербек полбан жүрөт. Эрмек акеге коюп алды, Эрмек полбанга. Эрмек полбанга чыкты. Кетти, Эрмек полбан да кетти. Ушу Коткор айылынын полбаны, Базар Коргондун бул дагы легенда полбандарынан бири. Эрмек полбан да кетти. Адаттагыдай эле кызматта туран, эй. Туран кызматта экен. Жогору Эрмек полбан да барып, кайтышы Мыкы полбан да келди. Акула деген. Акула деген. Рахмат, баракелде, баракелде, баракелде. Эрмек палван аман болсун, Эрмек палван. Мына бүгүн Каламан 12 сорунун таштаган палван. Базар Коргон району Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу Коткор айылынын палваны, атактуу палван Эрмек палван. Астындагы өзүнүн аты по кличке Акула деген аты менен туугандарына Эрмек палван болду. Эрмек ака, Алла ыраазы болсун баары сизден, ака. Аллах таала мартабаңызды улуу кылсын, ыкбалыңызды бийик кылсын. Мынакей жаш палбандарга мынакей тиек болуп, кайсыл жерге барып болсун, улакка барып, акам жардам кылып жүрөт ака. Рахмат, келиңиз, Эрмек ака. Ассаламу алейкум. Алыс жуктан келген меймандар, ағалар, әкелер, коткорлук туугандар, баарыбыз тынч болойлу. Баарыбыз ушундай ынтымак улакты ынтымак кылып, биримдикте жакшынакай кылып өткөрүп жүрөлү дайым. Коткор элинде балдарга салым кошкон, сөзүн кошуп келип, жерде жаш балдарга салым кошкон балдарга бата берип турган аксакалдарыбыз өмүрлөрү узун болсун, ден соолукта болсун дайым. Зайыр ака, Пешен ака, өмүрүңөр узун болсун, ака. Дайыма ушу биздин пешенебизде дуаңарды берип, тынч болгула, ака. Калган балбандар баарыңарга аман. Амин. Алла. 2000 сом прицепке, 2000 сом. Сорун кылып коесуң. Рахмат, баракелде, баракелде, баракелде. Мыкы палван аман болсун, Мыкы палван. Мына бүгүн Каламан улактын 13 сорунун таштаган палван. Базар Коргон району Арстанбап ата айыл аймагына караштуу Кызыл Үңкүр айылынын палваны, белгилүү палван Мыкы палван. Астындагы Кызыл Үңкүрдөн Шады палвандын көк аты менен Мыкы палван болду. Мыкы. Коткор айылына бир дуа кыл. Ассаламу алейкум, туугандар. Ушу кылган дубаңар жакшы өтпөсүн, а биримдигиңер үзүлбөсүн, ар дайым ушундай ынтымакта жүрө бергиле. Рахмат, ат жал жеңил болсун, Мыкы. Шекербек полбан. Мына чыныгы легенда, чыныгы жигит мына ушул эме. Өткөндө үч булакта болгон улакта ушу киши өзү жаңгыз алып, кайра салып алган. Азыр көп бойдок балдар ат тегерет. Прицепке алып келе 3000 сом. Ана сорун силерге. Трибунага келиши 5000 болду, достор. Купака түшпөсөңүз болбойт эми. 5000 сом. 5000 сом. Кимде чыкты, эй? Эхе, палван жеткиз. Бер, бер алып кел, бер алып кел, бер алып кел. Машалла, баракалла. Бек турсун, азаматсың бар келди. Атаңа бер, Шекербек акеге. Шекербек акеге. Эй, Шекербек полбандын баласы. Ha. Машалла, Алтын акам жаңы аты жарап атат мынакей. Ушул да ат ордун тай басат. Мына ата ордун баласы. Ha. Улак ашырып. Шекербек ака, таштаң жерге, таза таштап бериң. Бек турсун, кел, укам. Шекербек полбан. Таза таштайт, 2000 сом аласыңар дагы. Рахмат, баракелде, баракелде, баракелде. Бектурсун палван аман болсун, Бектурсун палван. Мына бүгүнкү аламан улактын 14 сооруну 5000 сомго таштаган палван. Базар Коргон району, Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу Ауыл айылынын палваны, легендарный палван Шекербек палвандын баласы Бектурсун палван. Астындагы ат Ауктан Алтын акабыздын, Алтын палвандын жаңы аты Байтору деген аты менен Бектурсун палван 5000 сомго. Сүйлөгөнбүз, укам, а? Кана, улакты чаба беребиз, азаматсың. Ат жалы жеңил болсун. Аракет кылгыла. Аласың, бири бирибизди урматташып калабыз. Кана, сыйлашабыз, палбандар, а? Карыда бол, жашта бол, кадырлашкын тилиңде, калар бир күн алтын баш казылган көрдүн түбүндө деген. Мына сагынып калабыз, палбандар, өлүм башка келгенче өмүрдүн кадырын билип жашайлы. Поезд өтсө кеч кайтат, өмүр өтсө эч кайтпайт. Ажал айтып келбейт, жаштык кайтып келбейт, тууганым. Ана менен сагынып калабыз. Прицепке алып келесиң, 2000 сом. Эдиш, келип тур. Таштабай келе бер, палбан, таштабай келе бер, палбан, таштабай келе бер. Баяста бер, көп. Мына, мына бер, наркы. Наркы бер. Эдиш, кел. Эдиш, ол эки саманга апарып таштай бер, болду, Эдиш. Төлөшөкө эсеппи? Болду, болду. Ташта, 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 Эдиш, ташта. Баяста бер бас. Рахмат, баракелде, баракелде, баракелде. Баястан палван аман болсун, Баястан палван. Мына бүгүнкү аламан улактын 15 сорунун таштаган палван. Базар Коргон району, Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу Коткор айылынын палваны, жаш палван Баястан палван. Астындагы Коткордон Одең деген акасынын по кличке Искендер деген аты менен, туугандар, мынакей Баястан палван болду. Баястан, кел. Дуа кыл. Ушул улак тынч өткөзсүн. Келген иман эсен аман үйүнө жетип алсын. Ой, рахмат, Баястан, азаматсың. Канат ака, кимге ашырабыз? Элдос дейт, Элдос, Элдос, Элдос. Ашырат экен, бербесин ака, Эрмек ака, бергиле. Элдос акага ашырат экенсиң. Рахмат, баракелде, баракелде, баракелде. Ермек палван палван болсун, Ермек палван. Мына бүгүнкү аламан улактын 16 сорунун таштаган палван. Базар Коргон району, Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу Коткор айылынын палваны, легендарный палван Ермек палван. Ермек ака, баягы эле атпы? Уш бөлөкчө болуп турат да. Бул кайсы ат, ака? А, болду. Ошондой. Сорун жок экен, ойноп турат экенбиз. Сорун жок, ойноп турат. Бишкектен келген Үмүт деген агасынын по кличке Рембо деген аты экен. Машалла, окшоп кетет экен ак кулак ака. Экөө. А, ошо окшошуп кетет экен. Зор экен, машалла. Бишкектен келген Үмүт агабыздын Рембо деген аты менен мынакей. А, палбандар, ат чаба алгандар, ойноп турабыз бир аз. Таштап, таштап ойноп турган, сорун жок экен пока. Прицепке сорун бар, айдай бергиле. 2000 сом прицепке алып келесиң, 2000 сом. Прицепке алып келип 2000 сом аласың. Сан кетет, өлсөң калат. Адамды кедейлик менен байлык бузбайт. Ичи тарлык менен көрө албастык бузат, туугандар. Иштебеген баш жаман, ичими жок аш жаман, ий деп туруп жайлаган, ичиңен чыккан кас жаман деген. Ичи тарлыктан, көрө албастыктан арылайлы дагы, сонундан да ар намысты биринчи орунга коюп, адалдап сорун алганга аракет кылайлы, а. Мына кылып калабыз, балбандар. Ниетти түздөйбүз, пейилди оңдойбуз, туугандар. Оңолойлу, туугандар, а? Оңолоюн, мен биринчи оңолоюн, жаман ниет адаттардан жоголоюн. Напси менен күрөшүп жеңилсем да, кайрылып ал адатка жолобоюн. Оңолоюн, изденейин, түздөнөйүн, оңолчу деп бирөө келип түздөмөйүн. Адам деген өзгөрүлөт, турукту эмес, түбөлүк жаратканга жүздөнөйүн. Мен оңолсом, баарысы оңолоттур. Биз оңолсок, жаман жол торолоттур. Кыргыз менен кыргыздын ортосунда пут досу, көрө албастык жоголоттур, туугандар. Келиңиздер, ниетти түздөйбүз. 2000 сом. КамАЗга алып келебиз. 2000 сом. Канат ака, 2000ден сая бериң, ака. Таштабай келебиз, таштабай келебиз. Шекербек палбан, таштабай кел. Экен бой Шекербек палбан. Таштабай кел. Канатка кимге? Кел. Бурулат. Кел. Кел, укам, ал. Айландырып апарып таштайсың. Палбан, таштап бер. Келиң, Шекербек ака. Не деген ат, ака? Рахмат. Баракелде, баракелде, баракелде. Шекербек палбан аман болсун, Шекербек палбан. Мына бүгүн Калама улактын 17 сорунун таштаган палбан. Базар Коргон району Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу Ауык айылынын палбаны, легендарный палбан Шекербек палбан. Астындагы ат өзүнүн аты, по кличке Жинди Тору деген аты менен Шекербек акам болду. Шекербек акам, буяка келиң. Мындайраак, ака, колонкадан бир дуба кыласыз. Ассалому алейкум. Ушу тойго келген коноктор, куш келипсиңер. Ушу коткорлук туугандар, ушу тойуңар өкүндө берсин. Ушундай ынтымак болуп, улактарды өткөрүп, ойноп күлүп жүрө бергиле. Ушу баарыңа ден соолук. Амин. Молодец. Ой, рахмат. Ака, балага көз тийбесин, бек турсун, зор тарбиялап койсун, машалла. Молодец. Чен. Абылажыга таштатабызбы? Болду, болду. Болду, эсеп. Тел торубу? Ниетти түздөйбүз, балбандар, ниетти түздөйбүз. Минген атың жаман болсо, аны сатып кутуласың. Үйүңдөгү итиң жаман болсо, аны атып кутуласың. Кошунаң жаман болсо, көчүп кутуласың. Аялың жаман болсо, качып кутуласың. А өзүң жаман болсоң, кантип кутуласың, тууганым? Оңолойлу, келгиле. Таштап алып келесиң. Аткырба, эдирейбе тоюп калса курсагың, эң башкысы жан дүйнөңдү ач кылба деген. Асман тиреп турса дагы мартабаң, бирок калсын жүрөгүңдө адамдык. Алтын жиреп байысаң да ар тарап, бирок жалсын көкүрөктө адалдык деген. Адалдап сорун алабыз, балбандар гана. Аракет! 2000 сом. Палбан, таштабай келесиң. Медет палбан, таштабай кел, Медет палбан, таштабай кел. Абылажыга бересиң, Медет палбан. Аман болсун Медет палбан. Мына бүгүн Каламаллактын 18 сорунун таштаган палбан. Базар Коргон району Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу Коткор айылынын палбаны, атактуу палбан Медет палбан. Астындагы ат өзүнүн жаңы аты, 600 миңге алган жаңы аты, тор аты менен мына Медет палбан болду. Медет ака, келиң. Машалла. Медет ака менен түн жарымда чалып сүйлөшүп, мынакей ырыскыбыз кошулган экен. Ушул жерге келип мына кызмат кылып атабыз биз. Машалла, келиң, ака. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу меймандар, куш келипсиңер. Ошо Коткор ынтымагы, улагы тынч аман, өлөй кырсыктан алыс өткөзсүн, а. Жалмай. Ай, рахмат, ака. Алла ыраазы болсун, каалоо тилектер кабыл болсун. Ат жалы жеңил болсун, аке. Машалла, көз тийбесин, жаңы ат экен. Медет ака. Атай, мынакей Ак-Тойго куш канатын салыптыр дейт. Көк Алмадан Азамат Кейжи. Азамат Кейжи YouTube каналынын автору, админи. Биздин Азамат акабыз келип отурат. Кудай кааласа, көрөсүңөр кечинде үзүндү. Бүгүнкү аламан улактан. Ажы келеми, дуа кыл. Келишип, ушунча элди чакырып, ширин улак бергилеп атышат. Бир дуа берип кет. Ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү Ак-Тойго келген Коткор айылы, Коткор ынтымак улаңар жакшы өтсүн, а. Бул келген палбандар дагы мүдүрүлбөй, жеке сыйынбай, жакшы аман эсен үйлөрүнө жетип алсын. Дайыма мына Коткор айылында тынччылык болсун. Эли журту менен ошолордун катарында заманыбыз тынч болсун. Алла Таалам баардык жаман сөздөн, жаман көздөн өзү сактаган болсун. Коткор элине дагы бир жолу рахмат. Алла ыраазы болсун. А, машалла, Абылажы, мынакей. Быйылкы ала Абылажын улага сорунду дагы жакшы сайып берди. Алмаз тапты. Сен баягы сен да. Алмаш. Өлбөй ушинтип алып келем. 2000 сом прицепке, 2000 сом алабыз. 2000 сом. 2000 сом минаса кылабыз, палбандар, минаса, минаса, минаса. Ана минаса кылабыз. Прицепке палбандар, ат чабып алгандары, аракет кылабыз. Прицепке алып келебиз, прицепке. Алабыз, прицепке аракет кылабыз, палбандар, аракет, аракет, аракет. Минаса кылабыз, аксакалдарды дагы сыйлап кылабыз кегиле. Карап коебуз. Таштап алып келебиз. Ажака, таштабай келиң, ажака. Берип алсын, ака, ака, келиң. Зайыр ажы, келиң. Машалла. Бияка бериң, ака. Талай деген укам. Кличкасын билбейм. Сур окшош. Болду. Рахмат, баракелде, баракелде, баракелде. Мына Коткор айылынын атактуу палбаны. Бүгүнкү алама булактын 19 сорунун таштаган палбан. Зайыр ажакабыз болду. Талай деген инисинин көк аты менен мынакей биздин ажакабыз Зайыр ажы болду. Машалла, Зайыр ажы. Дагы бир дуаңызды бересиз. Бүгүнкү алама булактын 19 сорунун таштады. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулилlah. Аллахым баарыбызга тынччылык, аманчылык берген. Ушундай булак тойлордун болушун Алла насип кылгын. Ушу бүгүнкү өткөзүп аткандардын баардыгына өмүрлөрүнө саат барака берип, тилеген максатынан келген меймандарга да рахмат, баардыгына жакшылык тарасын. Аллаху акбар. Омин. Уулум, өмүрүңө барака берсин. Алла күч кубат берсин. Дайыма жакшылыктарда ушу ат жалында ойноп жүрүшкө сага насип кылган болсун. Тилеген максаттарыңа Алла кабыл кылсын. Şu укам алып бериптир. Жерге түштү, 2000 сом аласың. Жерге түштү. Торпок жерге таштабай келесиң. Айбек палбан айландырып келер, айландырып келер. Ай, машалла. Комиссар менен. Кимге? Максат, эме Канат ака. Кимге, ака? Ha, болду. Обейн ака, бериңиз бияка. Ой, бер деп атат го. Машалла, баракалла, көз тийбесин, атка көз тийбесин. Ha, комиссар. Жерге таштайбыз, айландырып жерге таштайбыз. Баракелде, баракелде, баракелде. Айбек палбан аман болсун, Айбек палбан. Мына бүгүн алама улактын 20 сорунун таштаган палбан. Ноокен району Садырбаев айыл өкмөтүнө караштуу Жонары айылынын палбаны, атактуу палбан Карабаев Айбек палбан. Астындагы Коткордон Санжар акабыздын по кличке. Комиссар деген аты менен Айбек балбан болду. Айбек ака, келиң, ака, дуба кыласыз. Ассаламу алейкум. Коткор эли, рахмат. Ушундай ынтымагыңар улана берсин. Ушу бөдө кырсыктан алыс болуп, балбандар жакшы ойноп кетишсин. Оомин, ар дайым ушундай ынтымак уюштуруп жүрө бер. Уюштуруп топтарга рахмат. Ушундай палбан уулардан берсин. Оомин, Аллаху акбар. Азамат Айбек ака. Ала бериң, кара кериңиз. Машалла. Айбек ака, бир кой берип коюңчу, булугуп калыптыр, кой бериң. Э, жаным, көз тийбесин. Адалатын берсин. Ар бир үйдө ушундай, ар бир кыргыздын үйүндө ушундай ат туруштун насыптысың, эй. Ашыра тургандар, э? Ашыра тургандар даяр тургула. Уларбек ака. Ака, сизге таштап берет экенсиз азыр. Келиң. Бизде Нокен районунун Аламанла коомдук бирикмеси, Нокен районунун жетекчиси мына Карабаев Уларбек балбан азыр таштап берет. Кумаш балбандын атасы. Кимге чыкты? Баяманга чыктыбы? Барбек балбан таштап бере турган болсо. Мага жүрбөсүн. Эл журтуңар аман болгула. Амин. Уларбек балбан. Рахмат, ака, азаматсыз. Саманчы, келип кал. Саманчы палван, амандасуу, Саманчы палван. Мына кийин амандастым. Көтөрүп калды бей. Сразу көтөрүп кетти, жерге түшүрмөй. Азамат Кейжиден. Алло. Жакшы, жакшы. Мен да ошону билбедим. Мага, бизге да группага келип таап койдум. Базар коргондо базарда экен. Кайсы базар экени белгисиз да. Группаларга келип калды, таркатып койгулачы деп. А, болуптур, азыр мен дагы тактап берем. Шекербек болбо сүдүрөп келет деди. Такымды алып келди. Экинчи баласы болуп келиң, Шекербек ака. Келиң, ака, мындай берсин. Сиз кандай келип калдыңыз? Сүйлөңүз. Ауызға шықпайса, ауызға шықпа! Сенем кеткен, мына болду дейт. Кимге чыкты? 2000 сом беремин. 2000 сом. Өзгөн ака, сизге рахмат, чабып атат, Өзгөн ака, баракелде. Көтөргөн балбаны болду кой. Эрмек кайсы менен? Рембо же өзүнүн акуласыбы? Рембо окшойт бул. Шекербек аке үч жолу көтөрүп койду, үч жолу көтөрүп, сүдүрөп ташып койду. Шекербек аке чындыгында кыйын экен эртең. Насыр ака, телефонго чалганда, Насыр. Насыр ака, телефонго чалганда, телефон. 2000 сом аласың, 2000 сом прессерге, 2000 сом аласың. Жаныбар, мына Данчак Өскөнбаев эле ким деген эле? Данчак жүзө барат экен да. Кимде кетти? Тез таштабай, таштабай, Кимде таштабай. кетти? Кимде кетти? Ай, машалла. Болду, болду, болду. Ошол жерде бар го. Кимге ашырат, Канатка? Палбан! Коткордон Бегам акасынын аты менен мынакей биздин Байко болду. Кличкасы эмне? А, болду, машалла. Билегерден күч кетпесин. Ушу элди чогултуп, улак өткөргөнүңөр үчүн чоң рахмат. Коткордон Бегам акасынын аты менен Нары апарып намаз. Таштабай келе беребиз, таштабай келе беребиз, таштабай. Канат ака, кимге ашырабыз, даяр болсун Канат ака. Тур, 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 барасың, мына сразу берелик. Мынау кишиге. Ажы, келиң. Жетсин. Ушундай жакшылыктар ушул айылда көп болсун. Ушу тамашаңар тамаша кылган, бүгүн ширин тамаша өтүп кетсин. Амин, Аллаху акбар. Рахмат, амин. Рахмат, Маматкул аба, бар болуң. Жүзгө караштуу. Чкалов айылынын палваны, эреңиштин чебери, чемпион Манас палбан. Астындагы ат өзүнүн аты, по кличке Хан деген аты менен Манас палбан болду. Бакка, кел. Тубан көрүкөм. Ассалому алейкум. Бүгүнкү ушу ынтымак уланган мында ушу элдин ынтымагы үзүлбөсүн, ушу дайыма жакшылыктарда, жакшы күндөрдө, жакшы жыйындарга чогулганга насип кылсын. 2000 сом президентке Мухаммед келип тур, Мухаммед. Ермек палван, жеткез. Машалла. Токто, токто, жок, жок, бери кез. Бери кайрып келе бер, Ермек ака. Машалла. Эрмек ака, бул Абдулла. Эрмек палван аман болсун, Эрмек палван. Мына бүгүн Калама улактын 27 сорунун таштаган палван. Базар Коргон району Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу Коткор айылынын палваны, атактуу палван Эрмек палван. Астындагы ат өзүнүн аты, по кличке Акула деген аты менен Эрмек акам болду. Мына экинчи марасы менен. Эрмек ака, дагы бир дуаңызды бериңиз, эрик. Кана, амин. Ушу Алла Таалам ушу Коткор элине дайыма жакшылыктарды берсин, оомат келсин ушу Коткор элине, жалпы эле ушу Кыргызстанга тынччылык, аманчылык берсин. Аман болойлу баарыбыз. Ушу алып баруучу өкөлөрүмө, мына видео тарткан өкөлөрүм кыздын гүлдөн келди эмеден, Көл Алмадан, ушуларга эми чоң рахмат. Ушулардын дагы өмүрлөрүн берсин, дайыма жакшы кызмат кылып, элге, элдин жүзүн жарык кылып, жакшы нерселерин жашырып, жакшы, жаман нерсе жашырып, жакшы нерселерин ачып жүрөр өкөлөрүм. Амин, Алла. Рахмат. Мына Эрмек палван. Легенда. Өзүнүн акуласында. Акула да бүгүн эки мара кылды. Рембодо бир жолу. Эрмек палван. Молодец. Ала букаларда, башка ноокат каерде болбосун. Таштабай алып келейли, келгиле. Базар Коргондун жигиттерин айландырып, алдырып, ээрчитип, жөлөк болуп жүрөт. Ha, айландырып алып кел, таштабагын, палбан. Тур иштесе, туристка келген ошо. Аут деп. Бирок жүгөнү жок келди го. Рахмат. Баракелде, баракелде, баракелде. Бек Турсун палван аман болсун, Бек Турсун палван. Мына бүгүн Каламанлактын 28 сорунун таштаган палван. Базар Коргон району Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу Ауыл айылынын палваны, жаш палван Бек Турсун палван. Астындагы ат өзүнүн аты, Бора деген аты менен мына Бек Турсун палван, кел укам. Кел укам. Дагы бир дуаңы берчи. Мен ушу улак жакшы өтүп атат. Ушу коткордук туугандар жакшы улак берип атыптыр. Ушу улактар боло берсин. Мындан да жакшы улактар болсун. Аллаху акбар. Азаматсың, бек турсун, келечегиң кең болсун, укам, азаматсың. Баракелде. Ноокенге дагы барып улак чапкыла. Кудай кааласа. Палван өзүнүн адмиралы менен келип атат, адмирал. Токтот. Бер, мына ажыга бер. Дөкү айландырып, айландырып жерге ур, укам. Бир куртуң өлтүрчү. Рахмат. Баракелде, баракелде, баракелде. Баяман палван аман болсун, Баяман палван. Мына бүгүн Калама улактын 29 сорунун таштаган палван. Базар Коргон району Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу Коткор айылынын палваны, белгилүү палван Баяман палван өзүнүн Адмирал деген аты менен мынакей. Машалла. Төрт буту ак экен, карагылачы. Ак байпак. Беш кашка. Пешенесинде да сулуу кашкасы бар экен. Төрт аягы тең ак экен жаныбар. Таштабай алып келебиз. Жерге түшүп калды. Таштабай келе беребиз, палван, таштабай кел. Мына жаш балагабы? Нурик. Кана, Маккам бар. Ошол атты кармап койгун эле, Баяман, атты карма. Карап тур, жыгылып түшпөсүн. Ай, молодец. Ана кийин чаап кетет. Түздөп ал, түздөп ал. Жо, тизгиниңди чыгарып ал, тизгиниңди чыгар. Жаныбек экеним? А, Тизгин молодец. чыгар, тизгин чыгар. А, молодец, бур эми. Жаныбек саяпкердин баласы мынакей. Айтулуу тулпардын эгеси. Чылабайда саат 7де эмес экен, өтө ылдам жылкычы жаныбар. Өзүкү? Рахмат. Баракелде, баракелде, баракелде. Байназар палван аман болсун, Байназар палван. Мына бүгүнкү алама улактын 30 сорунун таштаган палван. Базар Коргон району Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу Коткор айылынын жаш палваны, атактуу палван Купу палвандын баласы Байназар палван. Астындагы өзүнүн аты по кличке Мальчик деген аты менен мына Байназар палван. Байназар, келип кел. Дуа кылып бер. Жаштын тилегин берет дейт. Алыс жакындан келген палвандар, билегиңерден күч кетпесин, ашып жүргүлө, атыңар жер болсун. Ай, азаматсың, Байназар, баракелде. Таң. Баястан, таштабай кел, Баястан. Ушул бала да бүгүн кечке ташыды. Көз тийбесин. Молодец. Мен бир карап турган жашты. Аха. Рахмат, аңланса Баяс. Мына бүгүн алама улактын 31 сорунун таштаган палван. Базар Коргон району Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу Коткор айылынын палваны, жаш палван Баястан палван. Астындагы дагы болсо Шыдырдан Эрнис акасынын по кличке Шоколад деген аты менен, машалла. Вай, баракалла. Көз тийбесин, бала бер. Бир эки баараны койгула мыймандарга. Ай, азамат Канат ака. Сиз башкарышыңыз керек экен улакты мынакей. Ше, мыймандарды караш керек. Өрөөн өрөөнгө, айыл айылга карап коюп бериш керек. Негизи илгертен ушундай болуп келген да. Эмне келет ей? Жеткиз, мыймандарды да карап койгула, жеткиз. Алымжан, ey, Алымжан бекер бол, Алымжан. Алымжан бекем бол, Алымжан бекем бол, Алымжан бекем бол. А, бали таксыр. Аа, аут болуп калды да. Майли, майли, алып келе, Алымжан ажы, алып келе. Өзүнүн телефонун алып кой. Ким? Ha, келиң, Ырсали дейт, келиңиз. Ажы, Ырсали ажы, келгин. Е, атты бекем кой, этият болуң, ака. Е, жаман курчат экен, этият кылың. Так. Так, так, так. Sorun жок экен, сорун жок экен, анан алып кетейиндер, сорун жок. Баракелде, баракелде, баракелде. Ал Кадырбаев айыл өкмөтүнө караштуу Көк Айдар айылынын палваны, жеке ишкер Алымжан палбан. Астындагы Ленин жол Жонарыктан Ташиев Түгөл палвандын по кличке Черный дельфин деген аты менен, машалла. Ошентип аке, е, врек сүйлөп. Ассалому алейкум, палвандар. Алла Таала ушу Коткор айылына ыйман инсап берсин. Дайым ушундай чоң чоң улактарды өткөрүп жүрөбүз. Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан. Ой, рахмат, бул дагы кыргыздын чыгаан уулдарынын бири Алымжан ажы. Азаматсың, машалла, көз тийбесин. Кудай кааласа, жакында той берет. Кудай кааласа, улагына күбө болобуз. Ey, жияни бар, ey, ана данчак. Sorun жок, sorun жок, sorun жок, sorun жок. Sorun жок, токтот кылайын, sorun жок болду. Кач, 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 кач. Упака карман. Рисал ажыга дейт. Жаман күч экен. Айландырып келет, барбагын айландырып келет, айландырып келет, барба, барба. Барба, айландырып келет. Барба. Токто, барба. Рисал ажы алып келиң айландырып. И, но Medetpi? Жагы? Медет, Медет. Канат ака, келиң, ака. Башабай келе, балбак, башабай кел. Пресепке алып келип жүктөйсүң, пресепке алып келип жүктөйсүң. Ана балбан бекен бол, балбан бекен бол. Пресепке жеткиз, пресепке алып кел. Пресепке алып кел. Жеткизиң. Жаш бала экен. Бер алып кел, бер, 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 бер. Ана жеткиз палбан, жеткиз, жеткиз палбан. Ай машалла. Ислам жетеле, Ислам, бер жетеле, Ислам, бер жетеле. Болду, болду, болду. Канат ака, келиң, кимге? Маккан болу. Карма. Hayda, taşla. Barakella, barakella. Medet palvan aman bolsun, Medet palvan. Mына бүгүн Каламан 33 сорунун таштаган палван. Базар Коргон району Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу Коткор айылынын палваны, белгилүү палван Медет палван. Астындагы ат Коткордун Карабек акабыздын по кличке Сургоён деген аты менен мынакей Медет палван болду. Машалла. Сулар аке. Ушу Коткор элибиз тынч болсун, ден соолуктары чың болсун, баардыгы ынтымак болсун. Ушу палбандар белиңерде, билегиңерде күч өтпесе, жакшы ынтымакта ойной бергиле. Оомин. Карабек ака, жайлоо менен дуа кылып, эми атайын. Акырын, акырын. Жок, Дуа кылың, дуа кылың. Дуа кылың. Жайлоо экөөбүз дагы ден соолуктары чың болсун, ушу кочкор менен кошо карысын. Ушу бизди сыйлап, ушу кур келбестен алып келген нерселерине ыраазы болсун. Ушу кылган иштери алдыга жыла берсин канда. Ийгилик болсун. Амин. Таштабай кел, таштабай кел, таштабай кел, таштабай кел, таштабай кел. Тынчтык бер алып кел, тынчтык, өкөм, бер алып кел. Тынчтык бер алып кел. Канат ака, бер. Sorun gerek, sorun. Ha, болду, ака. Рахмат. Ey, баракелде, баракелде, баракелде. Тынчтык, палван аман болсун, тынчтык, палван. Мына бүгүн Каламан 34 сорунун таштаган палван. Базар Коргон району. Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу Ак айылынын палбаны, атактуу палбан, Алтын палбандын баласы Тынчтык палбан. Астындагы Шекербек палбандын по кличке Ак Тумшук деген аты менен Тынчтык палбан. Алтын акам сүйлөсүн, э? Алтын ака, кел. Ассаламу алейкум. Коткор жамааты, тынч болгула, баардыгыңар. Ынтымак кылыңар, эч качан үзүлбөсүн, а? Ынтымак. Ден соолукта болгула баарыңар. 2000 сом. 2000 сом прицепке аласың. Агына кол, Нокенден келген түгөл палбандар. Бир кылабыз, бир кылабыз. Алчы түгөл, эй. Прицепке 2000 сом. 2000 сом алабыз, ey, palvanlar. Эңкей палван. Алла деп аракетиңди жаса. Ана Айбек палван эңкейип калды, Айбек палван, көтөр. Чыкты, Айбек. Ey, Айбек палван экен бул. Комиссар, кой берчи бир комиссарды. Айбек палван таштабай келе, айландырып келе бермек, айландырып. Аттын бугун жазып коюңчу бир. Комиссардын бугун жазып коюң. А, машалла. Кайтып алып келиң, ака, таштабай келиң. Айбек ака, таштабай келиң. Айбек ака, таштабай келе бериң, машалла. Комиссар. Тырыс. Санжар акага бериң, аттын эгесине бериң. Майсал, Майсал дейт, келип тур, Майсал. Турат аканын баласы Майсал. Кайда комиссарды? 92 Майсал келип тур. Ташта бер, ташта. Таштасыңбы? Ташта, ташта, ey. Ташта, ташта жерге. Жерге ташта. А, азыр эми ойнойт эми. Баракелде, баракелде, баракелде. Сейит Мурат палван аман болсун, Сейит Мурат палван. Мына бүгүн Калама улактын 35 сорунун таштаган палван. Базар Коргон району Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу Коткор айылынын палваны, Санжар ажакабыздын баласы Сейит Мурат Кары. Астындагы мына Санжар акабыздын атасы, Санжар акабыздын по кличке Комиссар деген аты менен Кары, бир дуа берем, э? Нарара жылуу, нарара жылуу. Коткор айылынын жамаатынан деп кой, болду. Коткор айылынын жамаатына, улак берип аткандарга чоң рахмат. Ушул эми. Аумин. Ой, рахмат, баракелде болсун, таштабай кел. Марсел, 92 келип турчу, Марсел. Сүйүттүн аты менен го. Самач, берип турчу экен, ушу таштап алсын укам, кел, берип тур. Ушундай. Эч нерсе болбойт. Болду, айландыр. Сүт акам аты? Рахмат, ey, баракелде, баракелде, баракелде. Шады палван аман болсун, Шады палван. Мына бүгүн Каламанлыктын 37 сорунун таштаган палван. Базар Коргон району Арыстанбак ата айыл аймагына караштуу Кызыл айылынын палваны, атактуу палван Шады палван. Астындагы бир тууган агасы Сүйүт палвандын тор аты менен мына Шады палван. Шады досум, немеге дуа кыл. Коткор жамаатына. Ассаламу алейкум. Ушу Коткор айыл ынтымагы, улак берип атсыңар. Не тилек кылсаңар, тилегиңерге жеткиле. Ынтымагыңар айырбасын. Амин, Алла. 2000 сом келиши. Айланып келесиң, айланып, таштабай келиң, таштабай келиң, Медет ака. Өзүнүн жаңы аты менен мынакей, машалла. Таштабай келер, мезге кой бериң атты. А, машалла, мынакей. Булар менен форма кырыс бекен? Жок, келе. Атам жабыш болот. Рахмат. Баракелде, баракелде, баракелде. Медет палван аман болсун, Медет палван. Мына бүгүнкү алама улактын 38-сорунун таштаган палван. Базар Коргон району Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу Коткор айылынын палваны, атактуу палван Медет палван. Астындагы аты, өзүнүн жаңы аты по кличке Береке деген аты менен, туугандар, мынакей биздин Медет палван болду. Кличкасын койдук аттын Береке деп. Ака, Медет ака, дагы бир сүйлөң, келиң. Мына булактын аты өзү Ынтымак улак. Өтө сонун өтүп атат да. Спонсор болгон, ушуга баш көз болгон аксакалдарыбыз, салым кошкондор баардыгы тынч болушсун, эли журту менен, тууган уругу менен аман эсен. Мына ыйык орозо айлары келип атат. Ушул орозолорун бекем тутуп, жакшылыктын үстүндө жүрүшкө Алла өзү насип кылсын. Амин. Молодец. Е, ташта дегенсиң, е, ташта. Ташта, ташта, ташта. Болгон экен. Акыркы сорун алды. 5000 сом. Трибунага келиши 5000 болду, достор. Мына бүгүнкү аламан улактын акыркы соруну. Лайк басып, катталып кетиңиздер, достор. Ташта, ташта. Эрмек палбан. Акула мененби? Баракелде, баракелде, баракелде. Эрмек палван аман болсун, Эрмек палван. Мына бүгүнкү алама улактын акыркы соруну алды. 5000 сомго таштаган палван. Базар Коргон району Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу Коткор айылынын палваны, атактуу палван Эрмек палван. Бүгүнкү алама улактын лидери, бүгүнкү алама улактын чемпиону Эрмек палван. Кол чабып коелу, жараша. Астындагы ат өзүнүн аты менен мынакей, туугандар, машалла. Баракалла, баракалла, ака. Келиң, бир жакшы дуаңызды бериң. Салам алейкум, келген меймандар. Куш келипсиңер. Анча мынча кемчилик болуп, анча мынча жаман сөз айтылса, анча мынча сөгүнүп сөгүнүп койсо, судьялардан кемчилик болсо, улак бергендерге, салым кошкондорго баарына дуа берип. Амин. Бүгүнкү улак жак тынч өттү. Мына бүгүнкү улакка салым кошкондор, каерде болгон болсо дагы, сырттагы балдардын өмүрүнө ушундай кудай береке, пайыз берген болсун. Жердеги ушул улакты уюштурган, башында уюштурган балдардын ден соолугу чың болсун, өмүрү узун болсун, дайым ынтымакта болгула. Эртеңки күн келаткан орозону тынч аман тутуп, Алланын жолунда туура жүргөнгө Аллахым тээри насип кылган болсун. Элибизде ынтымакчылык болсун. Баарыбыз биримизде ушундай улактардын үстүнө жолукканга Аллахым насип кылган болсун. Тегин тапкандарга Аллахым өзү баракатын берсин, Алладан неме тилесеңер, тилегиңди берсин. О, мен эл журтунун баары тынч болуп, Аллах. Аллах акбар. Амин. Жамаатка фото бересизби? Амин. Жамаатыбыздан тынч бололу. Алладан неме тилек тилегиңизди берсин. Эртеңки күнгү Рамазан айы келет, ошол Рамазан айын жамаатынан тынч аман ойноп күлүп туруп, эч ким өзү кабырбастан келебиз. Ушулай ушул күндөргө эле журтунан ушундай тамашалар жолуккан Аллахым баардыгыбызга насип кылсын. Амин. Аллаху акбар. Амин. Рахмат. Куш келипсиңер, отборчулар, а? Куш келиптир да. Тынч болгула сиздер да. Канат. Зор улак болду. Ынтымагыңар үзүлбөсүн, жакшылыктар. Балбандар, анча мынча кемчилдик болсо, капа болбойсуңар, а? Зор болду. Но судьялар, силерге да рахмат. Чоң ушинтип келип өткөзүп бергениңерге. Алла ыраазы болсун, акелер. Туугандар, улактын көчүнө барасыңар, таштака Ырысбек аканикине, Насирдин үйүнө. Укту, укпадым дебегиле баарың, ушул жерде айтылып атат. Ушул жака өткүлөчү чайга. Тынч багыла, барбагыла. Рахмат. Айшан ака, Айшан ака, ушу балага бир дуа кылып койгула. Канат акабызга дагы Алла ыраазы болсун. Сонун башкарып бердиңиз, ака. Амин. Ушу бүгүнкү улага алып баруучу балабыздын өмүрүнө ушундай Кудай баракат айылып берсин. Бала чакасынан тынч болсун, тапканына Алла баракасын берген. Дайым элинин кызматын кылып, жүзү жарык болуп, сүйлөгөн сөзүң элге эм болсун, балам. Аллаху акбар. Молодец. Амин. Мынау Канатка, Медетке Алланын нимети, тилегин берген болсун. Ушул улактын башында өткөзүп атат. Ден соолугуңа чың болсун, тапкан туканыңа Алла баракатын берсин. Эртеңги күндөрү мынау Россияга иштеп атасыңар. Аллам сени жаман көздөн, жаман сөздөн, тынч жаман ойнап көрүп кайтып келгенде силерге насип кылган болсун. Бала чакаңардан тынч болуп, эли журттун алдында жүзүңөр жарык болсун. Аллаху акбар. Бул эми жылда болот. Жакшылыктарда көрүшөлү. Иштериңде ийгилик болсун.